törene hoş geldiniz. 5-nji oktýabr Oşşaryň tuwgan güni. Berekeniň jeri bolgan kalanyň 3017 ýyldygy çoň maýramlyk saltanat menen belgilendi. Maýramlyk gün kala turgundarynyň maýram menen kutlap gelgen koňşulaş ölkülerden rasmi ökülderin kabul alyşy menen başlandy. Sizlerge ve şahitlerin adına derin razıçılık bildirip hoş geldiğinizde hoş şahitler kurmak bu meymandan dolayı kavga Жакшылыкты тең бөлүшү үчүн Орусия, Турция, Казакстан, Өзбекстан жана Тажикстан өлкөлөрүнүн өкүлдөрү келип, жалпы кала тургундарына бүгүнкүдөй берекени, тынчтыкты, ынтымакты, өнүгүүнү каалап билектерин тапшырышты. Şimdi konuşmamda da bahsettim, benim Türkiye'den 3. gelişim bu. Мен бул жерде өзүмдү жат сезгеним жок, анткени менин касиеттүү Ош шаарына 3-чү ирет келишим жана да менин түпкү тегим ушул жактан болгон экен. Мындан сырткары биз Орто Азиянын маданияты менен чоңойгондуктан кээ бир салттар, адамдардын жүрүм-туруму жана мамилеси тааныш болууда. Эмне демекпиз? Ош шаары күн сайын алга карай өсүп, элдин ынтымагы бекем жана ырыскысы кенем болсун. Уркан чочуклугумузда, гençliğimizde, okul çağlarında hep Orta Asya kültürüyle yetiştik. Orta Asya özlemiyle yetiştik. Коңшулардын мындай жылуу пикири жана белектерине ээ болгондон соң майрамдык салтанаттын маданий бөлүгү башталды. Анда ыр бийлер, Ош шаарынын тарыхын чагылдырган театралдык көрүнүштөр келгендерге тартууланып, калада иш алпарган мекеме кызматкерлери параддан өтүштү. Касиеттүү жана ордолуу Ош шаарына бүгүн 3017 жыл толуп отурат. Мына ушул датага, мына ушул күнгө, мына ушул жылга байланыштуу бүгүн Ош шаарынын Борбор даянтында атайын майрамдык салтанат өткөрүлүүдө. Жылуулуктансыздык ишканасы биринчи жолу Кыргыз Республикасынын министрлер кеңешинин 1986 жылдын 15 июндагы 1987 жылы 11 февралда Мындан сырткары майрамдык салтанатта өлкө жетекчилеринин шаардыктарды куттуктаган сөздөрү окулду. Анда тургундарга Ош шаарынын өнүгүүсүнө, ынтымактын сакталышына, ошондой эле башка калаларга үлгү болуп жүрө берүүгө тилектештиктер айтылган. Сиздерге чын денсоолук, ачык асман, тынчтык каалайм. Эл достугун бекем ишеним жана биримдик менен аздептеп сактап башка туугандарга дагы үлгү болушуңуздарга тилектешмин. Ата журт үчүн жасап жаткан ак эмгек, адал мээнетиңиздерден берекет алыңыздар. Сиздерди дайыма ийгилик коштоп, жараттан бакубат турмуш уролосун. Урматтоо менен Кыргыз Республикасынын премьер министри Сапар Исаков. Рахмат, майрамыңыздар менен. Бах чиркин. Ажайып кууздукту Кудайым жеңил ийле берген экен. Касиет улук ошур. Сени Эл гана өрүүнүн бир метиби. Жылдагыга салыштырмалуу Ош шаарынын туулган күнүн белгилөөгө аба ырайы бир аз тоскоолук жаратты. Буга байланыштуу мында келген тургундардын саны да өткөн жылга салыштырмалуу аз. Бирок мындай кубанычтуу күндү жогорку маанай жана жакшы каалоо менен тосуп жаткандар дагы жок эмес. Амила байрамыла менен бүгүн мына Ошумуздун туулган күнү экен, байрам кылып келдик. 2017 жылына байланыштуу ушул жерде жакшы майрамдык маанайда отурабыз. Майрамдык маанай сонун да майрам болуп жатпайбы? Кандай болот майрам? Эң сонун болуп жатат. Майрамдык маанай эң сонун. Бүгүнкү даярдык аябай сонун болуптур. Бизге жакты, маанайыбыз көтөрүлүп. Хамабыз туугандай болуп жашашты хоолойма. Тинчлик болушуна. Белгилей кетсек, Ош шаарынын 3017 жылдыгын уюштуруу Проондун колдоосунун астында өткөрүлдү. Ал эми жергиликтүү казынадан кээ бир иш-чараларга 200 000 сом гана акча каражаты бөлүнгөн. Казынаны үнөмдөп, бирок калкка жакшы маанай тартуулоо башка максат экендигин айткан калаа башчысы тургундарды куттуктап, жетишкендиктерге токтолду. Өнөр жай продукциясынын көлөмү акыркы 3 жылдын ичинде 31% өстү. Айыл чарба продукциясынын көлөмү 44% өстү. Ал эми инвестициянын көлөмү акыркы ушул 3 жылдын ичинде 5 эсеге өстү. Мына бир нечелеген социалдык объекттер курулуп атат. Тактап айта турган болсом, мына ушул акыркы 3 жылдын ичинде 9 мектептин курулушу жүрүп атат. 8 бала бакча курулуп пайдаланууга берилди. Жолдорубуз оңолуп атат. Аталган
Мына ушундай жогорку маанайда тосолган Оштун 3017 жылдыгы кут болуп, дагы да миңдеген жылдарды тынчылыкта өткөрө берели. Эскерте кетсек, Ош шаарынын 3017 жылдыгын белгилөө кече күндөн башталган. Анын алкагына бир катар жаңыртылган объекттер ачылып, ар түрдүү багытта көргөзмөлөр уюштурулду. Абай Нурбашыбеков, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңытары.